сайт беттеринде алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып, сайтка саякат программасы саламатсыздарбы? Куда сөк, бажа-мажа дегендер өзлөрү саясий башчылыкта турган туугандарын эмнеге мыйзам бузуучулуктарга түртүп жатышат? Тилекке каршы мурдагы жаман сапаттары дагы эле уланып жаткандай, айрыкча өкмөттө бул жакшылыкка алып келбейт. Тез аранын ичинде тазаланып алдыга жылуу керек. Болбосо эл өзү тазалап салат. Азыр адамдар көп нерсеге парасаттык менен мамиле кылып калды. Куда сөк, бажа-мажа дегендер өзлөрү саясий башчылыкта турган туугандарын эмнеге мыйзам бузуучулуктарга түртүп жатышат? Демек алардын бир эле ойлору бар экен да, бийлик турганда талап тулап калайлы деген. Андай болсо, ошол лидер болуп элдин жүгүн аркалап жаткан туугандарынын түйүнө жетишет. Малдын башкы табыбы, ой доктору Жумакановтун жумушундагы ийгиликтеринен малдар жөтөлбөй, ичи өтпөй, температура болбой, кызамык чыкпай, кускусу келбей, баш айланбай, айтор баары жакшы болуп атат. Эмнеге деп таң калып атсаңыз, көрсө башкы мал доктор өлө иштеп жатыптыр. Байкуш аракет кылып аткандай, ха баса башкы ветеринар Калысбек Жумакановту таанысаңыз керек. Ой кадимкелик Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу ветеринардык фитосанитардык коопсуздук боюнча инспекциянын директору болуп эмгектенген Калыс Жумаканов дегенде айтып жатам. Күн ысып көчө боюнда, базарларда, өтмө жолдорунда, кыскасы любой жерде сатылып аткан тамак аштар эч кимди уландырбай, эч кимдин ден соолуктарына зыян келтирбей, суроого өтүп кетпей, ирибей, чирибей жыргап жатабыз. Мунун баары так ушул Калысбектин эмгеге. Анткени Калысбек мырза бул тармакта биринчи жолу жетекчи болуп олтурган жок, экинчи жолу келип атат. Биринчи жолкусунда Тейбакиевдин заманында аталган тармакта жетекчи катары иштеп, иштин көзүн билбеген чабал жетекчи болгонунан улам Калысбек мырза тебелип кеткен. Бирок арадан убакыттар агылып өткөн соң саясий куугунтук жедим деген жүйө менен кайра бул тармакка келген. Эми мынтип Жумакановдун доорунда кой менен карышкыр дос болуп, мышык менен ит бир үйдө бактылуу жашап дегендей, өлкөнүн ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук жаатында эч маселе жок. Ал тургай малдардагы Калысбек Жумаканов аракети менен шар, кул, өсмө, кутурма сыяктуу көп сандаган оорлардан таптакыр эле кесе айыгып, оорлар жоюлуп кетти. Эч кандай эмдөө, семдөө дегенди жүргүзбөй, кыскасы жашасын колдоосу күчтүү Калысбек Жумаканов деп жазган Дефакто гезити. Күпүлдөгөн Кожоэкенин баркы 300 миң сомго бааланды. Саткынчылык жагынан алдыга киши салдырбаган бети калың Кожобек Рыспаев кадырыма доо кетти деген доомат менен Ачык Саясат гезитин сотко бергенин уккан жайыбыз бар. Алкымы кең депутат ар бир соттук отурумда арызын өзгөртүп, моралдык сумманы 300 миң сомдон 1 миллион сомго чейин көтөргөнү айтылган. 24 майда Октябрь райондук соту Ачык Саясат гезитин 300 миң сом айыпка жыгып, биздин өлкөдөгү эң ири жетишкендиктин бири катары саналган сөз эркиндигине доо кетирди. Эгерде мындай диктаторлук кадам тизгинделбей сотторду сатып ала турган болсо, кутурушуна шарт түзүлө турган болсо, бир жылдын ичинде эркин массалык маалымат каражаттарды таппай калабыз. Мунун аягында жакшы бүтпөйт. Бул тууралуу Мантыш гезити жазып чыкты. Кимдин-кимдин заманы, бажа менен балдыздардын заманы, бажа баатырдын кылыгы менен айбири айрандай төгүлгөн өкмөт бүкүлү бойдон отставкага кетпестен айрым министрлери садага чабуу менен жоопкерчиликтен кутулуп кеткенге аракет жасаганы коомчулукту бушайман кылууда. Булар эмнеге иштегенге моралдык акысы калбаса дагы бетин тултуйтуп олтура береби дегендер чекеден чыгып жатат. Элдин чыдамы чегинен ашып кетсе чатак болорун эки жолу көргөнбүз. Демек бир адамды эркелетүүнүн аягы кейиштүү бүтөрүн эскетүүп, тез арада жыйынтык чыгаруу зарыл. Анткени өкмөт жетекчисинин былыктары өтө эле тереңдеп кетти. Бир тууган балдызы Иманкадыр Рысалиевдин жубайы Таалайгүл Сабырбекова жетектеген эргене фондуна 300 миң сом бөлдүргөнү үй бүлөлүк жемкорлуктун жеткен чегин көрсөттү. Мындай чоң суммадагы жардам бейкмет уюмга буга чейин берилген эмес экен. Бул бир. Экинчисинен күйөө баланын доорунда тайраңдаган Таалайгүл Сарыбекованын фондуна акча бөлүнбөгөндөн кимдин фондуна акча бөлүнмөк эле?
Nakta oyuncu Energiya Holdingke jetekçi boldu. Ardayım Jogorku Kengeştin jıyınında Ulutuk Energiya Holding işkanasının başçısı Azamat Abdykadyrovtu sınğa kalıp naçar iştep alıp arıp jatkanı boyunca jeme jep jürgün. Oşel ele maalda el ökülderi Ulutuk Energiya Holdingtin kerege joktuğun joyup salış kerek degen aytıp güpüldöştile. Körsö ittin ölgü bul jakta kömülgün eken da. Эмнегеле жоюш керек экен деп элирип калды десе кесиптеши Айтмат Назаровту жетекчи кыла алышпай жатышкан тура. Айтмат Назаров тууралуу эмне белгилүү? Энергетика тармагында түшүнүгү барбы? Аны сурап койгон же териштирген киши жок. Назаров тууралуу кызыктар 2019 жылы комитет жыйынында кесиптеши Салайдын Авазов эко телефон ойноп жатып фракция лидери Батырбековтон тил угушкан. Анда дагы жыйын баштала элек деп мойнуна албаганыга аракет кылган. Бирок журналисттер видеого тартып алганынан улам унчукпай калган. 2018 жылы бизнес омбусмен кызматына киргизиш керек деп Американы ачкандай жар салган. Кыскасы энергетикага эч кандай жакындыгы жок. Комитетте жогорку чептен үкөсүнөн көзүн албаган Назаров ушинтип сыйкыр таяк менен май талканга келди. Эркинбек Чодуев Алиярбек Абжалиевтин кудасы экендиги айтылууда. Айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министрлигине сунушталган талапкер Эркинбек Чодуев президенттин кан кудасы Алиярбек Абжалиевтин кудасы болот. Бул тууралуу Facebook'ta колдонуучулары жазып чыкты. Белгилей кетсек, бүгүн премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев айыл чарба министрлиги кызматына Эркинбек Чодуевтин талапкерлигин көрсөтүп, ал парламенттеги тиешелүү комитетте жактырылган болчу. Jamshitbek Kalilov ex-minister. Эмнеге качышым керек, качканга себеп жок. Кыргызстанда эле жүрөм. Kalilov качып кетиптир деген жаңылыкты окуп өзүм таң калдым. Өзүң айтып көрсөң, эмнеге качышым керек? Кайсы күнөм, кайсы кылмышым үчүн? Туура мен министр катары иш алып барып жаткан учурда, орун басарым пара алып жаткан учурда кармалды. Бул боюнча иш жүрүп жатат. Ага мен эч кандай тиешем жок. Атүгүл бул пара боюнча мен өткөн жылдын сентябрь айында четин уккам. Тактап айтканда, Ысык Көлдө көчмөндөр оюнунда жүрсөм, мага тааныштарым чыгып, жаке орун басарым ушундай иш боюнча оң жагына чечип берем деп өз кызыкчылыгын айтып жатыптыр. Сенин кабарың жокпу деген угуп алып өзүм таң калгам. Анан Бишкекке келери менен тиешелүү органдарга кирип ушундай сөз болуп жатат. Пара сурап жаткан кызматкеримин кармалышына кызыктармын. Кармаганга жардам бергиле деген оюмду айттым эле. Анан эле декабрь айында тегиндей окуя болбодубу? Менин орун басарым пара менен кармалгандыктан моралдык жоопкерчилик менен кызматымдан кеттим. Дагы кайталап айтам, менин ал иштерге таптакыр тиешем жок. Демек менин корко турган же качып кете турган күнөм жок. Качууга негиз жок деп айткан. Сайт беттеринде алынган маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кечиңиздер көңүлдү улансын. Саламатта калыңыздар.